Базардан издеп таппай атам китепти. Мына да мектепте жок да издеп жүрөм. Оң китептер экен. Информатика, русский язык. Урматтуу биздин интернет колдонуучулар, сиздер көрүп тургандай бул жерде дарат кагаздар туалетин бумага чыгарган жер экен Өзгөн районунда. Биз мектепте издеп таппай жүргөн китептер мына кыргыз тили, информатика, тарых, кыскасы бардык китептер мына таштандыда жатат. Мектепте китеп таппай атса, баякта ушул китептерден бумага чыгарып атты. Урматтуу мекендештер, сиз Москвада иштеп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, биздин кызматтан пайдаланыңыз. Биздин компания эң акыркы үлгүдөгү унаалар менен камсыздалган. Салондо акысыз Wi-Fi бар жана документтер жагынан жардам беребиз. Бизде көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Байланыш үчүн номерлерибиз +7 926 725 38 85, +7 999 947 46 76. Мектепте китеп таппай атса, баякта ушул китептерден бумага чыгарып атты. Көрүп атасыздар, эмне деген шумдук? Не деген бул акмакчылык? Китепке болгон мамиле, тилге болгон мамиле, билимге болгон мамиле бүгүн мына ушундай жеткен бир акмакчылыктын деңгээлине жеттир да. Русский язык дейт. Көрүп атасыздар. Адеп китеби. Бул жерде Кыргызстандын тарыхы экен мына. Достор. Пачка-пачка китептер. Бул жакта болсо ушул китептерди эрититкен. Химикат салап кандай кылат билбейм. Эритип сырёону даярдап, бул жакта ошол бумага чыгат экен. Эми ачыгын айтканда уят. Мектепте окуу куралы жетишпейт, китеп жетишпейт дейбиз. Анан бул жакта болсо китепти жана китеп калат. Дарат кагаз кылып иштетип атышат. Жетекчиси жок го мындай. Аз келип атат. Ишкер гана ке айлыкмы? Мына. Ишкер алып келет. Ошерде хатта да, телефондо да жок. Мен салык төлөйм. 21-жылы уруксатсыз иштеди. Канча төлөйт? Канчадан берип? Төлөйт да булар мына. Булар жан өзүнө мына жерде алып келип көрсөтүп, мына жер жанында бирок өз тура албай калды. Дайналарда. Карагыл жагыл чыкты. Кыргыз адабият. Кичет. Кара кулжа.
районы дейт. Базардан издеп таппай там китепти. Балдарымы. Мен 5 балам окуйт. Базардан издеп китеп таппай там. Мен толукканды түшүндүрүп кетейин. Ушул Өзгөн району Кызыл Октябрь айыл өкмөтү Лескоз айылынын тургунумун. Милициянын пенсионерімин Убайдуллаев Азамат Кыдырмышевич. Биз бул маселени 21-нчи жылдан бери көтөрүп атабыз. Бул зыянын себеби мына туалет турат. Каналдын боюнда, септиги жанында бул жерде зыянын көрөт, түтүн чыгып атат. Мына аккан суудан Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн жарым эли суу ичет. Түн жарымда таңга маал шланга менен насос менен мына химикат сууну аркы айдайт. Биз 21-нчи жылдан бери айыл өкмөткө, санэпстанцияга, акимге кайрылдык. Биздин айыл өкмөтү, Өзгөнүн экология санэпстанциясы акими баш болуп, булардын адвокаты. Биздин үмүтүбүз үзүлүп, акыр айлабыз кеткенде губернаторго бардык. Биз жыргаганыбыздан барганыбыз жок. Үнүбүз жетер экен деп. Биздин аким, айыл өкмөт, экологияга дайындалган кызматкерлер кызматка дайындалганда берген убадаларын унутуп калышат да. Жеке байлардын гана кызыкчылыгын коргойт. Карапайым адамдар кызыктырбайт. Өлүп калсаң деле майлы. Кыргыз Республикасынын конституциясы бар кандашым. Конституцияда жазылган мамлекет бийликтин ээси карапайым эл деп. Конституция 91-нчи жылдан бери бир нече жолу өзгөрүлдү. Ошол статья өзгөрүлгөн жок. Биздин айыл өкмөт, аким, жергиликтүү бийлик ишенбейбиз. Бардыгы карапайым элди карабайт. Биздин коопсуздугубузду, ден соолугубузду, өмүрүбүзгө коркунуч келтирген коопсуздук алар кызыктырбайт. Алар акча алса болду. Мен муну түшүндүрүп айтып кетейин. 21-нчи жыл иштеди. 20-нчи жылдын аягында курду. Мурунку ээси Куршак айыл өкмөтүнө караштуу эле. Ал Куршак айыл өкмөтүнө барат, Куршак айыл өкмөтү уруксат бербейт. Биздин айыл өкмөткө келет, жең ичинен сүйлөшөт. Эч кандай уруксаты жок, эч кандай салык төлөбөй, катталбай 21-нчи жыл толук иштеди. Биз мурунку акимди жетелеп алып келдик. Айыл өкмөттү мындан мурун жетелеп алып келдик. Алып келсек, колуңардан келгенин кылып алгыла деди. Силерге кире бериште бааркан боюнда жанагы кагаз чыгара турган бир ишкана бар экен. Ошол жерде астыда жашаган жашоочулардан арыз келип түштү. Ушул бизге биз ичип аткан сууга ошо ишкананын иштелип чыккан жаман суулары түшөт депчи. Бир отол ошондон текшерип анан силер менен жолугушууга келели деп ошону чечтик да. Азыр ошол жерден барып келе атабыз. Чындыгында ишкананын акыбалы антисанитария аябай начар. Андан тышкары ошол жерден кагаз чыгарат экен, бул дааратканага кагаз чыгарышат экен. Бирок жанагы карасак макулатурасы бүтүн эле китептер. Жанагы кадимки эле мектептер, бүгүнкү балдар бүгүнкү күндөгү кээ бир мектептерде балдарга китептер жетишпейт. Ошол китептердин баардыгы ошол жерде жатат. Эми кандай биз мүмкүндө балдарыбызга ушул китеп менен камсыз кыла албай жатсак, мүмкүндө ошо ишкана толук ошондо китептер менен дааратканага кагаз чыгарат экен. Ошондуктан бул жерде азыр аким да өзү барып көрдү. Мен ушул жерден туруп тапшырма берет элем азыр мынакей акимге, айыл өкмөт башчыларыга отуруңуздар. Карап ошол жеке ишкер менен жолугушуп, эгерде ошондой антисанитария болуп жанагыдай арыкка булардын аткы суулары түшө турган болсо, анда ал ишкананы жабыш керек, башка жака көчүрүш керек. Эми керек бизге ишкана, бирок андай шарт менен болбош керек да, туурабы? Андан кийин ошол жерде бир даана китеп боло турган болсо, анда ал ишканага жабыш керек. Эми макулатура дегенден кийин баягы таштанды, баягылар менен иштетсе иштетсин аны. Жанагыдай библиотекадагы кадимки эле китептер ошо библиотеканын печаттары менен жөөт ошол жердечи. Ушуну жеке өзүңүз көзөмөлгө алыңыз, текшерип туруп ошону анда кылыңыз. Бул жерде санэпстанция барыш керек, экология өзүңүз кен билесиздер эми кайсы райондун кайсы райондук кызматтар менен иш алып барасыз, текшерип ошол.